Азанда «Ашхаду ан ла илаха иллаллах» дегенде «Ашхаду ал» деп алифти созо турган болсо, Аллах Тааланын бир жана бар экендигине күбөлүк берсемби же бербей эле койсомбу деген маани чыгат. Азанчы азан айтып күнөөкөр боло берет. Ошон үчүн кыска «Ашхаду ан ла илаха иллаллах». Кийинкисинде, а биринчисинде «Аллаху акбару», «Аллаху акбару». Ким эгерде азанды «Аллаху акбар, Аллаху акбар» десе, азанды кайталап айтсын. Анткени эч качан исму тафдил, бул араб грамматикасында акбар күчөйтмө этиш, эч качан бул акбар менен бүтпөйт. Акбару, Аллаху акбару. Уланта турган болсо, «Аллаху акбар, Аллаху акбару». Кийинки «Ашхаду анна Мухаммадан Расулуллах». Кечиресиздер, акбар баасын созбосун. Эгерде ким «Аллаху акбару» дегенде «Аллаху акбар», бир азанчы баягы ошентип өтүп кетти, кичине созулгансып кетти же мага угулдубу, «Аллаху акбар» деп баани кичине эле созо турган болсо, акбар деген ал домбура деген, домбура, Аллах домбура деп азан айтат. Ал бир мааниси. Экинчиси, акбар деген кибар көптүктүрдү билгизет. Аллах көп, булар бардык көп аллахтар деп, Аллахты жалгыз эмес, көптүктөргө бөлүп айтат. Кийинкиси «Ашхаду анна Мухаммадан Расулуллах». Ашхаду анна, анна харфу тахкик, анна эгерде ушул күбөлүк берем аныгында, чынында, албетте деген, анна деген. Кээ биркилер «Ашхаду анна Мухаммад» деп, анна дей турган болсо, күбөлүк берем, Мухаммадка кошулуп мен дагы Алланын пайгамбарымын деп айтат. Кийинкиси «Хайя алас-салах». Жумшак ха тыбыш чыгыш керек. «Хайя алас-салах». Кичине тыбыш чыгыш керек, ха тыбышы. Ха тыбышы чыкпаса, кудай сактасын. Ким «Хайя алас-салах» деп хани жеп койсо, анда ал тозокко кеттик, тозокко чогуу киребиз деп чакырат. Тозокко чакырат. «Хайя алас-салах» ха менен намазга, «Хайя алас-салах» хасиз тозокко деген далил болсун. Астагфирулlah. تبت يدا أبي لهب وتب ما أغنى عنه ماله وما كسب. Андан кийин дагы ушул сөздү кайтарабыз, а? Дагы бир жолу. Дагы бир жолу. Саясла, саясла, ясла, сала, сала деген жакында ал алоолонгон дозокко күйөт. Ким? Абу Лахаб аялы Умму Жамил менен деп атат. «Хайя алас-сала» десе, жүргүлө, тозокко чогуу түшөбүз деген маани чыгат. Муаззиндер. Андан кийин «Хайя алал фалах». Чоң ха менен токтош керек. Бул деген тозоктон кутулууга шашылгыла деп атат. Эгерде акыркы хани айтпай койсо, «Хайя алал фалах» деп токтотуп койсо, эй, чөлгө барып келели, бир будуң чаң кылып ойноп келгенге деп атат. Чөлгө. Эгерде лям тамгасынын үстүндө ташдид берип койсо, кайсы бир азанчы бая лям тамгасынын үстүндө ташдид берип өтүп кетти. «Хайя алал фалах» дегенде «Хайя алал фаллах» деп кетти. Бул деген, эй, дыйканчылар келиптир, мына оптом базар бар экен, дыйкандар келиптир, ошол жака жүргүлө деген. Ушундай өтө мындай дикка, аябай майда барат нерселеринен бери көңүл буруп айтыла турган нерселер бар.